түрлүлүк зордук зомбулуктун алдын алуу максатында биз шаар ичинде кандай иш-чараларды өткөрө алабыз, эмнелерди өткөрсөк болот деген максатта уюшулган, анан иш-чаралар уюштурулат. Ошон үчүн бунун биринчи эле максаты силердин дагы оюңарды билүү. Ушул үй-бүлөлүк зордук зомбулуктун алдын алууда жаштар дагы өзүнүн оюн айтса да бизгечи. Ошо мен ойлойм, окуучуларга миң уккандан бир көргөн демекчи, өзүнүн түшүнбөгөн суроолорун берип, зордук зомбулуктун түрлөрү боюнча, алардан чыгуу натыйжалары боюнча жакшы таасирленип, маалымат алат деп ойлойм. Же эки айда бир жолу, же бир кварталда бир жолу бизге ушундай гинекологдор келсе, же психологдор келсе десеңер дагы болот да кыздарчы. Ошондойду дагы биз планга киргизип койсок болот. Биз суранабыз, ошондо биздин кандай эле же буга жоопкерчиликти мойнуга алып, бизге ошо тийиштүү адисти жиберип, силер менен класс менен же болбосо отдельный группа менен эжекеңер менен бөлүнүп, ошондой иш-чараларды дагы өткөрсөк болот да. Силерден обратный связды биз обязательно күтөбүз. Баланы сактап калыш керек, жээнени сактап калыш керек депчи. А ошого ким алып берди? Ошол болочок силерде болгон жаш кыздардын болочок биздин энелердин ден соолугунан көп нерсе зависит дечи. Бул максат биздики үй-бүлөлүк зомбулуктун алдын алуу жана эртең никеге туруунун алдын алуу максаты мындай кенирээк окуучуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүү. Эми былтыркы жылы балдарга карата негизги кылмыштын эмеси 5 факт катталган ошол ноябрь айына чейин. Быйыл 3 факт катталды. Ал 3 факттын эмесинен экөөсү кыздарга карата, эки факт кыздарга карата, бирөөсү балдарга карата, эркек балага карата.